Саламатсыздарбы. Барыңыздар бүгүнкү күндө 1-сентябрга карата даярданып, балдарга кийим кечек алып аткан учуруңуздар болушуңуздар керек. Куттуктаймын. Ар бир баланын таштаган 1-кадамдары байсалдуу болсун, ден соолуктуу балдардан болсун демекмин. Ошондой эле мен бүгүн сиздерге сиздердин көңүлүңүздөрдү өтө бир маанилүү нерсеге буртургум келип атат. Мен айтайын деген нерсе Forever Living Products компаниясынын витаминдери, анын ичинен балдар үчүн Kids мультивитамини боюнча айткым келип атат. Анткени дегенде биз канчалык башка баалуулуктарга, балдарыбызды канчалык башка нерселер менен сүйүнткүбүз келбей эле, баары бир биз үчүн, ата-эне үчүн баланын ден соолугунан өткөн маанилүү эч нерсе жок. Кандай гана кырдаал болбосун, кайсыл гана учур болбосун, биз өз балдарыбыздын ден соолугу үчүн күрөшүшүбүз керек деп эсептеймин. Бул Kids мультивитаминин эмне үчүн ичтирсеңиздер болот. Негизи баланын ден соолугуна бала төрөлгөнгө чейин эле жол салынып баштайт. Генетикалык жактан, физиологиялык жактан, психологиялык жактан ар түрдүү факторлор баланын өсүшүнө же калыптанышына таасир этет. Андан сырткары баланын баягы бала эненин боюнда бар мезгилде же жаш наристе кезиндеги жетишерлик деңгээлдеги тамактануудагы бул баланын ден соолугунун акыл эсинин жакшы өрчүшүнүн эң негизги кепилдиги болуп саналат. Биз жакшы азыктанбай калсак же балдарыбызга жакшы азык затты бербей калсак, бул баланын өсүшүнө эле зыянын келтирбестен, ошол баланын баягы азык заттардын дефициттиги же болбосо дисбаланстыгы бул ошол баланын өсүшүнө эле зыян келтирбестен, ал баланын тең салмактуу эмес болуусуна дагы өтө мындай терс таасирин тийгизип калышы мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө тилекке каршы биз ар бирибиз эле балдарыбызга жетишерлик деңгээлдеги азык заттар менен камсыз кыла албайбыз. Андыктан мен сиздерге мындай табигый жол менен жасалган Forever Living Products компаниясынын Kids мультивитаминин сунуштамакмын. Forever Living компаниясы бул балдар үчүн Kids мультивитаминин иштеп чыгууда эң акыркы жетишкен технологияларды колдонуп, ар түрдүү жашылча жемиштердин эч кандай мындай витаминдерин бузбай ошол боюнча сактап кала алган витаминди иштеп чыккан. Бул фитонутриенттердин курамында, могу витаминдин курамында сабиздин, клубниканын, алманын, черниканын, гранаттын, мангустиндин, капуста жалбырак капустасынын, брокколинин, шпинаттын жана башка ар түрдүү ушул сыяктуу жашылчалардын талканынан жасалган. Мунун курамында витаминдер дагы бар, и минералдар дагы бар. Мисалы Б'нын 12-ге чейинки сериясы бар, А витамин бар, Э витамин бар, С витамин бар мунун курамында. И ошондой эле кальций бар, железо, темир бар, калий бар, магний деген сыяктуу бир топ минералдар дагы бар. Бул өтө күчтүү антиоксидант болуп саналат. Антиоксиданттар бул биздин сырттан келген эркин радикалдар менен жакшы күрөшөт дагы, алардын зыяндуу таасиринен организмибизди коргойт. Андыктан ар бир ата-эне баланын ден соолугу үчүн алдын ала ичирип турганыбыз оң. Биз баарыбыз тең, балдарыбызды жакшы көрөбүз, балдарыбыз үчүн жакшы нерселерге умтулабыз, алар үчүн колдон келген аракеттерибизди жасайбыз да. Балдарыбызды жакшы көрүп, күнүнө 10 сом, 20 сомдон, же болбосо 30 сом, 50 сомдон берип мектепке жөнөтөбүз. А балдарыбыз болсо ага эмне сатып алат? Жанагы эле ошол мектептин жанында жайгашкан ар түрдүү дүкөндөрдөн Кытайдын химикаттарын, всякий жанагы цингивич, кукси деген сыяктуу нерселерди сатып алышат. Биз аны менен кайра балабыздын ден соолугуна зыян келтирип атабыз. А мен ошонун ордуна могу Kids мультивитаминден 2-ден берем, ичирип жөнөтөм. Бул деген сөз демек баланын күнүмдүк алуучу баягы жетиштүү азыгын берип жөнөттүм деп мен өзүмө спокойный боломун. А балага жетиштүү, баланын организминде жетиштүү азык зат болсо, демек баланын иммунитети күчтүү болот. А иммунитети күчтүү бала бул аз ооруйт. Демек балабыз тынч, балабыздын ден соолугу чың, биз дагы тынч жашайбыз, бактылуу семья болобуз деп үмүттөнөмүн. Баарыңыздарга сунуштаймын Forever Living Products компаниясынан Kids мультивитамини балдар үчүн. Дагы өтө жакшы, эң жакшы көргөн шоколады менен
муну кошо койсоңуздар обязательно Kids мультивитаминди тандайт, анткени мунун даамы эң сонун даамга ээ. Басы дагы кымбат эмес. Саламатта болуңуздар, эгер кызыккан суроолоруңуздар болсо байланышыңыздар. Менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Дени сак бала, дени сак өлкө.